Эфирде 16 сентябрь алынган жаңалықтардың топтамы. Студияда Дастан Исмайлов, саламатсыздар ба. COVID-19 илдетін жұқтырғандар Баткен облысында көп қатталуыда. Франция және Италияда алғашқы жолы шайлы участоктар ашылды. Жаратылыш газы үшін төлемдерді уағында төлемегендерге қайрадан туын қошылады. Ушул жана башка жаңалықтар менен алдыда кененірек тааныштырабыз. COVID-19 илдетин жуктуруп алгандардын жалпы саны өлкө боюнча 45072 адамга жетти. Ал эми 16 сентябрга карата бул илдет жуккан жаңы 73 учур катталды. Бул тууралуу коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнур Акматова брифинг учурунда билдирди. Алардын ичинде Бишкек шаарында 11, Ош шаарында 3, Чүй облусунда 5, Ош облусунда 14, Талас облусунда 3, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 9, Жалабат облусунда 9, жана Баткен облусунда 18 жаңы учур. Соңку сутка ичинде 107 бейтап сакайып чыкты. Өлкө боюнча айыккандардын жалпы саны 41210 түздү. Бишкек шаарынын мэри Азиз Турахматов санарептештирүү ишине көңүлү толбой турак жай коммуналдык чарба башкармалыгынын жетекчиси Нурлан Касымовка иштен кетүүнү сунуш кылды. Мэриянын басма сөз кызматы билдиргендей, Сурахматов бул тууралуу 15 сентябрдагы жыйында айткан. Калаа башчысы шаардын баардык кызматтарын бириктирген байланыш түйүнү жоктугуна, муниципалдык кызматтарды пайдалануу татаал экендигине нааразы болгон. Турак жай коммуналдык чарба башкармалыгын 2017 жылдан бери жетектеп келаткан Касымов мэрдин сунушуна азырынча жооп бере элек. Нарында жер көчкү түшкөн дыйкан кара кече жолун тазалоо мүмкүн болбой калды. Бул тууралуу транспорт жана жолдор министрлиги кабарлады. Бүгүн 16 сентябрь эртең мененки саат 7:00 тарта курулуш иштери башталды. Бир тилкенин куруу мөөнөтү 10-12 күнгө созулмакчы. Шагылдуу жерге техниканын дагы кириши кыйын болууда. Учурда жолду салууга унаалар тартылып жатат деп айтылат маалыматта. Эскерте кетсек, 14 сентябрда кара кече көмүргенинде жер көчкү жүргөн тоодон кулаган таш менен топурак дыйкан кара кече унаа жолунун 37 чакырымын тосуп калган. Парламенттик шайлоонун тизмелерин Учкун мамлекеттик ишканасы басып чыгарат. Бул туурасында борбордук шайлоо комиссиясынын маалымат кызматы кабарлады. БШК мүчөлөрү 15 сентябрда өткөн жыйынында жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо үчүн тизмени даярдоону аталган ишканага тапшыруу чечимин кабыл алгандыгы айтылат. Бор шайкомдун маалыматы боюнча өлкөдө 3 407 895 шайлоочу бар. 2015 жылдагы жогорку кеңеште шайлоого салыштырмалуу добуш берүүчүлөрдүн саны 624240 адамга көбөйгөн. Кыргызстандын аймагындагы этникалык кыргыздар жогорку окуу жайларга бөлүнгөн бюджеттик орундарга сынак тапшырышты. Билим берүү жана эл министрлигинин маалыматы боюнча тестирлөөгө жалпы 19 талапкер катышып, жыйынтыгында рейтингде жогорку балл алган 15 студент окууга сунушталды. Калган 4-ү резервте болмокчу. Сынак президентке караштуу мамлекеттик башкаруу академиясында социалдык аралыкта жана ошондой эле тиешелүү санитардык эрежелерди сактоо менен уюштурулду. Эскерте кетсек, 18 сентябрда Тажикстандагы кыргыздар, ал эми 23 сентябрда Өзбекстандагы кыргыздар үчүн тестирлөө өтмөкчү. Чет мамлекеттерде жашаган кыргызстандык жарандарга шайлоого катышууга жардам берүү үчүн мобилдүү топтор иштеп баштады. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын басма сөз кызматы билдирди. Аталган топтор борбордук шайлоо комиссиясы, тышкы иштер министрлиги, мамлекеттик каттоо кызматы менен бирге 4 октябрда боло турган парламенттик шайлоого даярдануу жана өткөрүү алкагында уюштурулган. Мобилдүү топтор парламенттик шайлоону уюштуруу, анын ичинде жарандарда шайлоочулардын тизмесине киргизүү, чет өлкөлөрдө жайгашкан шайлоо участоктарына түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатышат. Чет мамлекеттерде жалпы 44 шайлоо участогу түзүлгөн. Анын ичинен биринчи жолу Россиянын Иркутский, Сургут, Южно-Сахалинский, Якутский шаарларында, ошондой эле Италия менен Францияда дагы ачылган. Республикалык штаб 4 октябрда өтө турчу парламенттик шайлоого карата калкты COVID-19 илдетинен коргоо жана ошондой эле санитардык коопсуздукту сактоо боюнча алгоритм иштеп чыкты.
Ага алайык, жергиликтүү башкаруу органдары тарабынан шайлоо участогун жана иш орундарын дымдуу чүпүрөк менен сүртүп, каражаттарды колдонуу менен дезинфекциялоо иштерин жасоо. Ар бир шайлоочунун идентификациялык жабдуусун дезинфекциялоо. Кирип келе жаткан жерге колду тазалоочу санитайзер же башка каражат орнотууну, ошондой эле жооптуу адам тарабынан байланыштуу термометрия менен келген жарандардын дене табын текшерүүнү камсыздоо. Бет капты, кол капты жана башка жеке коргонуучу каражаттарын шайлоо участогунун мүчөсү жана келген жарандар милдеттүү түрдө колдонуусу керек. Адамдар арасында 1,5-2 метрден кем эмес социалдык аралыкты сактоо. Шайлоо участогунда шайлоочулардын бет кап тагынуусу абзел. Эмерек жана техникалык жабдуулар бири-биринен 1,5-2 метрден кем эмес аралыкта жайгашышы шарт. Жылдын сентябрь айынан баштап Газпром Кыргызстан ишканасы колдонулган жаратылыш газы үчүн төлөмдү өз убагында төкпөгөндөргө туун кошуп эсептөөнү жандантат. Өкмөттүн калктын коопсуздугун камсыз кылуу жана COVID-19 вирусунун таралышына жол бербөө сунушунун негизинде 1 марттан тарта газга өз убагында төлөбөгөндөр үчүн туум кошуп эсептөө 5 айга токтотулган эле. Компания мыйзамдын негизинде жаратылыш газы үчүн өз убагында төлөбөгөндөрдүн газын токтотууга жана сот органдарына кайрылып, карызын мажбурлап төлөтүүгө укугу бар. Газ үчүн төлөмдөрдү терминалдардан, ошондой эле компаниянын сайты жана мобилдик тиркемесинен, мобилдик капчыктардан, коммерциялык банктардын кассаларынан, Кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасынын бөлүмдөрүнөн жүргүзүүгө болот. Жана ошондой эле Бишкек шаарындагы калкты тейлөө борборлорунан газга болгон төлөмдү жүргүзсө болот. Бишкекте уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалды. Бул тууралуу 16 сентябрда шаардык милициянын басмасөз кызматы кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда кармоо учурунда алардын жанынан курал жарак табылды. Борбор калаанын криминалдык милиция кызматынын башчысы Улан Айтпаевдин айтымында бул факты боюнча сотко чейинки териштирүү жүрүп жатат. Бишкекке Борбор калаанын аймагында кылмыш жасоо максатында туруктуу кылмыштуу топ жашыруун түрдө келгендиги жөнүндө ыкчам маалымат түшкөн. Факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Жазык кодексинин куралды ок дарыларды мыйзамсыз жүгүртүү деген 253 беренесинин негизинде катталган. Милициянын маалыматына караганда жалпысынан 20-35 жаштагы 7 адам кармалды. Алардын 3 ички иштер министрлигинде уюшма топтун мүчөсү катары каттоодо турары белгилүү болду. Баары шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Колго түшүрүлгөн жеринен табылган курал жарак экспертизага жөнөтүлдү. Кармалгандар оор жүк ташуучу айдоочуларды тоноого тиешеси бар деп шектелүүдө. Ошто аскер кызматкери өзүн бут катып алып, бул боюнча кызматтык иликтөө башталды. Кабарды куралдуу күчтөрдүн генералдык штабынын маалымат кызматы таратты. Окуя 15 сентябрда номер 75-565 аскер бөлүгүндө болгон. Анда абадан коргонуу күчтөрүнүн лейтенанты нөөмөт кезегин тапшырып жатканда кокусунан ок чыгарып алып, оң бутунан жеңил жаракат алган. Жабырлануучуга керектүү медициналык жардам көрсөтүлгөндүгү белгиленди. Бул факты боюнча кызматтык иликтөө дайындалып, окуя тууралуу Ош гарнизонунун аскер прокуратурасына кабарланган. Алдыда 17 сентябрга карата аба ырайы тууралуу маалымат.
Дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы жаңылыктар менен 20-20 KG сайтынан жана ошондой эле биздин социалдык тармактардагы баракчалардан тааныша аласыздар. Кийинки эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.